иман булан кетейик. Бары бусурмалага Аллахны саламлары. Сизге бүгүн айтайын Куранны каламлары. Куранда бизге айта турмагыз деп пикросуз. Яхшы яман кеймежек бир Аллахтан изнусуз. Бир Аллахтан изнусуз бизге балак келмежек. Беш намаз кылган адам балак недир билмежек. Муна улу балаклар келип тура дүнияга. Аллах кыйынлык сала бары бусурмалага. Эки якта көрөбүз кыйлы бусурмаланы. Бусурман деп аты бар ичкичи уланганы. Ичип тоюп аракы о жакта да өтөген. Бир стакан аракыга намусун тас этеген. Кызланы да алайык башын чачына чаган. Уланны көзү көрсө нишаларын чачаган. Юрейлер оран булан, болмас биреуни сөзү, мени көрмегенлени чыксын деп эки көзү. Кемано деп кыска ең, ачылган эки билек, аректен караганны, эте юрегин халек. Ачып эки аяган, ырмачланы да кие, кызын шулай юритме, анасы негер сүйе. Бу дүнияда аз түгүл, урлап яшайганлар да, етимлени кыйынын, ашап яшайганлар да. Шулай пасат юрисе, Аллах ауыр алмайму, гунах ишлени етсе, улу бала салмайму. Көбүсү жерлерде де даулар жүрүлүп тура, картка жашка карамай бомбалар уруп тура. Кызган даулар жүрүлө, аз түгүл өлө келдир. Не себептен экени, жок ону биле келдир. Муну себеби недир? Бу биздин жүрүшүбүз. Аллах айтканны этмей, имансыз түрүшүбүз. Аллах айтканны этип, беш намазны кылайык. Ахыратыбыз ойлоп, заманна бир жылайык. Аллахны рази этме, оразаны тутайык. Терс жүргөн жолуну эмне биз унутайык. Терс амалланы коюп, улу тоба этейик. Эссибизни алдына, иман булайык.